Ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү! Видеого лайк басып, көпчүлүккө ушул видеоролик сабак болуусу үчүн, албетте, таратып коюңуздар. 29-уна, октябрдын 29-унда Англияда ушундай суу ташкындары болду. Сиздер азыр видеодон толугу менен көрүп аласыздар. Ал эми биздин каналга жазылып, «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону сөзсүз басып коюңуздар. Азыр видеону көрсөңүздөр болот. Англия менен Шотландия суу астында калды. Жамгырдан улам сел жүрүүдө. Шотландиянын түштүгүндө жана Англиянын түндүгүндө нөшөрлөгөн жамгыр жана суу ташкындары болду. Улуу Британиянын айрым бөлүктөрүндө катуу жамгыр жаашы, анын ичинде Камбрия үчүн сары эскертүү бар. Бул райондордо жаан-чачындын айлык көлөмү бир күндө азайган. Шотландия буга чейин суу ташкынынан катуу жабыркаган Дамфри жана Галлоуэй шаарларындагы Анан дарыясынын үстүндөгү эки унаа көпүрөсүн агызып кеткен. Дамфриден Карлайга чейинки чек ара темир жол линиясы жабык бойдон калууда жана поезддер виадук аркылуу өтө албайт. Кичинекей жер көчкү Дамфриске жакын жердеги В725 жолун тосуп калган. Шотландия менен чектешкен Ховик шаарында олуттуу окуя жарыяланды, анда суу каптоо коркунучу бар. 1000ге жакын объектилер коркунучта. Үйлөрдү эвакуациялоо токтотулган, анткени Тевиот дарыясы 3 метр бийиктикке жетип, азыр тынымсыз азайып баратат. Буга чейин шаарда мектептер жана поликлиника жабылган. Твид дарыясы жээгинен ашып кеткенде Пиблис шаарында сел каптады. Нөшөрлөп жааган жамгырга жана айрым жерлерде сел жүргөнүнө карабастан, олуттуу кыйроолор болгон жок. Сиздердин көңүлүңүздөрдү ишенимдүү жарнамага бурамын. Видеону жарнамадан соң улантабыз. Эл дарыгери, жогорку деңгээлдеги психиатр, доктор Рахманов Тахиржан баардык оорулар боюнча өзүнүн дарылоо лечениясын улантууда. Баардык нерв оорулар, инсульт, невроз, артроз, артрит, кифоз, лордоз, бел, грыжа, баардык урологический оорулар жана башка ооруларды дарылайт. 20 жылдык стажы бар ишенимдүү, мыкты дарыгер. Дареги Ноокен району. Баардык социалдык тармактардан тапсаңыздар болот. Төмөнкү номерлерге байланышып, дарыгерге кайрылыңыздар. Болотбек Айдаркулов каналынан келдим десеңиздер, жакшы дарыланууңуздарга жеңилдик берет.